Ушул жылдын май айында Чаткалдагы Vertex Gold Company токен компаниясында иштеп кырсыктап учурда төшөктө жаткан Аскат Амираев арызмогун эч ким карабай жатат деп даттанууда. Омурткасы сынган Аскат азыр жумушка жараксыз, ишти болсо райондук милиция иликтей баштады. Руслан Калматов бул тууралуу айтып берет. Чаткал районундагы Жаңы Базар айылынын 21 жаштагы тургуну, бир баланын атасы Аскатбек Амираев төшөккө байланганына 4 ай болду. 2017 жылдан бери жамгыр кенин иштетип жаткан Vertex Gold Company ишканасында токен казуучу болуп иштеп келаткан. Иш убактысында жабыркадым деген Амираев азыр аталган ишканадан компенсация өндүрө албай жатат. Талас областтык ооруканага алып барышып, ал жерде рентгенге түшүрүшүп, анан фирманын сотрудниктери крышадан кулап кеттим деп ал жерге айттырышкан мени. Сынган биз карай албайбыз дегенден 4-чү гор больницага алып бардым Бишкектеги. Ал жерден операция деди, бирок базып кетеринге гарантия бербеди. Андан кийин Фуздай бир жума лечение алып чыгып, шаарда бир ай жатып, анан Чаткалга базып бердим. Ошо фирманын сотрудниктери эме төлөшүп атат, 6 ай больничный төлөйбүз деген, андан кийинкисин билбейбиз деген. Аже премьер-министрдин өзүнө чейин жок жумуш Чаткалга келгенде. Прокуратурада карай албай атыр. Ошодо карап бере аласызбы десем, арыздарымды жазсам, ошол бойдон дайыны деле жок, арыздын деле жообу жок. Аскатбек кырсыкка кабылгандан бери кайрылбаган жерим калган жок дейт. Акыркы жолу 15 августта өкмөттүн Катардагы кабыл алуу бөлүмүнө кат жиберген. Анын алдында 14 августта өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев Чаткалга барганда да жолугуп көйгөйүн айткан экен. Азыр эми менга 5-6 жыл оор жумуш кылганга болбойт, даже отурганга да болбойт. Ошого фирманы компенсация төлөгүлө десем, компенсация сага төлөнбөйт. Ишенген сотуңа чыгып кел, прокуратураңа чыгып кел дейт. Салзам 2 адам тургузуп коет, эптеп 1 саат базам, кайра белим үйгө кирип жатам. Айтсам эле ошо бүтүн акча берип отурат деп айтат. Азыр ошондой да шаарда дагы 1-2 ошо ак үйлөрдөн бирөөлөр салса ошо алып берип атат экен, алып берип атат. Алып берген менен байкемеске чынын айтсамчы, фирманын акчасына мен ал үйгө лишний бир нәрсе алып келелекмин. Айтсаң эле которуп атырып эле дейт экен. Кен казуучу ишкана болсо өндүрүштө жабыркаган Аскатбек Амираевке жардам берилип жатат деп ишендирүүдө. Компаниянын эмгекти коргоо жана коопсуздук боюнча баш кадиси Максат Сагынбаев ишкананын атынан буларды билдирди. Эч кандай биякта мыйзам чеги бузулган жок, пассивный режим деп, анан вот недавно только ушул периодда майдан баштап августка чейин мат помощьтар төлөнүп атты. Колуна мындай наличка акча берилип атты. 20-30 миңден 2 жолу материальный помощь профсоюздун атынан берилип атат. Жанагындай үйүнө продукты, это больничныйдан тышкары. Целом азыр үйүндө эч кандай биз карап койгон жерибиз жок, полностью карап атабыз. Максат Сагынбаевдин айтымында кен казуу иштеринде эмгектенген 200дөн ашык адамга 3 ай сайын коопсуздук эрежелери боюнча сабактар өтүлүп турат. Аскат Амираев да акыркы окутууга катышып, баардык коопсуздук эрежелери менен кайрадан таанышкан. Тоген тармагы боюнча кесиптик кошуундар уюмунун Жалал Абад облустук бөлүмүнүн башчысы Абдижалил Ташматовдун билдиргенине караганда, кандай болгон учурда да жергиликтүү тургундардын укуктары өлкөнүн мыйзамдары менен корголушу керек. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.